комиссия 2 ай убакыттын ичинде күнү түнү дебей иштеп, Кумтөр алтын кенine байланыштуу маселелерди 2012 жылы Камчыбек Ташиев жетектеген Ата журт фракциясынын демилгеси менен Кумтөр алтын кенин текшерип келүүгө парламенттик комиссия түзүлөт. Комиссия башчылыгына депутат Садыр Жапаровду шайлашат. 2 айдын ичинде ийне жибине чейин текшерип өтүп, парламенттин жалпы жыйынына чыгарылат. Кумтөр Кыргыз мамлекетинин карамагына өтсөн, жылда чыгып кетип жаткан 2 миллиард доллардын алтыны өз элибизде калсын деген токтомдун долбоорун сунуш кылышат. Бирок бийликке Садыр Жапаровдун жетектеген комиссия корутундусу жакпайт. Көп өтпөй парламентте Кумтөр чет өлкөлүктөрдүн карамагында калсын деген тараптар пайда боло калып, бул маселени жашыруун жабык эшик артында карайла, эл укпасын деген күчтөр чыгат. Алардын арам оюн таш каптырып, Камчыбек Ташиев ачык каратканга мажбур кылып таштайт. Себеби эл барын билиш керек болчу. Эгерде ушунча өкмөттүн мүчөлөрү олтурат, ушунча эл журт карап олтурат, мунун эмнеси жабык? Эмне үчүн биз элге маалымат бергенде коркушубуз керек? Коркпош керек. Элге маалыматты бериш керек. Бардык журналисттер, телевидение, газеты, бардыгылар алар жазыш керек. Айтканды угуш керек. Анан эгерде бул секретный материал болсо, анда бул жерде мына 200 адам отуруп алып, кайдагы секретный материал болмок? Ошондо урматтуу төрага, мен сизден суранамын. Эч кандай ограничение кылбаш керек бул. Рахмат. Бирок ачык каралганы менен Кумтөр мамлекетке өтсүн деген Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун аракеттери ишке ашпай калат. Анткени бийлик башында турганына Атамбаев менен Бабановдун бут досулары күчтүүлүк кылып кетет. Себеби бири президент, экинчиси премьер-министр эле. Өзгөчө ушу добуш берерде көңүлүңүздөрдү буруп, ушу токтомду дагы бир карап коюңуздарды суранып кетилем. Себеп дегенде бул токтомдо бүгүнкү күндө дүйнөлүк биржадагы 5 миллиард турган мекеменин тагдыры чечилип атат. Ал жерде 20 миңден ашык акционерлер бар ал жерде. Чет өлкөлүк 20 миңден ашык акционерлер бар. Бу жерде бул токтомдо сунушталып атат. Жаңы кыргыз иш компаниясы түзүлүп, ошого 3 күн ичинде өткүзүп берилиш керек деп туруп. Биз эмне себептен жанагы өмүрөк токтогуш айткандай канча дедиңиз 20 миң акционерлердин кызыкчылыгын колдойбуз дагы 5 миллион кыргыз элинин кызыкчылыгын колдобойбуз. Биз элдин кызыкчылыгы үчүн болуш керек. Буга чейин биз таланып, жутулуп алдым, кеттим, бардыгына барып келе жатып, эми дагы эле ошого туура келебизби? Мына бул Садыр Жапарович ушунча иштегенин, көрүп туруп көрмөксөк жасасак, көзүңөр көрбөп калат. Кылганы кылбат десеңер, кандай эмне болот? Ушул нерсени колдош керек. Мына колдобоймун, тигиндей мындай деген жакшы сөз эмес. Бул жакшы ел аркада турат. 20 жыл кандай акыбалга келдик? Эми дагы 20 жыл ошондой акыбалга барабызбы? СССР тарагандан бери мына 20 жыл өттү. 20 жылда биздин алтын запасыбыз 3 тоннага жетпептир. Ал эми жылына биз 20 тоннадан алтын өндүрөт экенбиз. Урматтуу чиновниктер, уят болуш керек элдин алдында. Өкмөттү канчадан башкарды? Мына азыркы өкмөт дагы мына ошол мурдагы өкмөттөрдүн жолунда гана кетип атат. Ошо макулдашуу түзө турган комиссия жаңы токтомду сиздикин негиз кылып, Текебаевдыкында да жакшы пункт жүрөт, жана баа берүү боюнча. СДПКда пункттар жүрөт. Ошолорду кошуп, бирок сиздикинде бир 2 радикалдуу чара бар. Ошонун кесепетин өкмөткө тапшырып көрөлчү, ошолорду кабыл алсак, кесепети кандай болот? Ошону эсептеп көрөлчү дегенде. Парламентте Жапаров менен Ташиев Кумтөр кенин сактап калуу боюнча канча аракет жасабасын, аны бийликтен корккон эл өкүлдөрү колдобой коет. Кумтөрдөгү урурлукка чекит коюу максатында ар бир депутатка чейинде кайрылып көрүшкөн. Анткени менен 5-чакырылыш оор сыноолордо элдин тарабына боло албай, көпчүлүк депутаттар бийликтин сызган сызыгына түшүп беришет. Бул мекенчил депутаттарды ого бетер жанын кейитет. Урматтуу депутаттар, бүгүн чечпесек, биз дагы деле башта айлантып өйдөгө, ылдыйга, аркыга, беркиге бүгүн кол коюп алып, кайра колубузду артка тартып алып, бирөө менен барып жең ичинен сүйлөшүп алып, өзүбүздүн ишибизди бүтүрүп алып, өкмөткө барып дагы башка иштерди бүтүрүп алып, жүрө берсек, мамлекеттин кызыкчылыгы, улуттун, кыргыздын кызыкчылыгын ким карайт? Мына мен бул жердеги комитет төрагаларына айтаар элем. Жеке көзүңөргө сайып айтып коеюн. Урматтуу агам Талант Узакбаев, сиз жетөгүздүн кулунусуз. Ошол жерде Кумтөрдү непосредственно Кумтөрдүн келтирип аткан зыянын көрүп турган элдин кулунусуз. Бирок сиз бүгүн элге каршы чечим чыгарып атасыз. Исхак Пирматов, сен дагы урматтуу иним, Алабука Чаткалдагы Кумтөрдүн казган кенине, то есть
altın kazgandardın, ken kazgandardın esebinен kança elder alabukалык çatkалдыктар 10 жылдап, 20 жылдап ыйлап келатат. Ошолорду өз көзүң менен көрүп келе жатасың. Эмне үчүн моундай комитеттин чечимине кол коесуңар? Мен урматтуу коллегаларыма ошолорго суранып айтып атамын. Силер туура эмес кылып атасыңар деп. Мына комиссиянын чечимин биз колдошубуз керек, урматтуу туугандар. Бүгүн биз эгерде комиссиянын чечимин колдобой турган болсок, анда кыргыз элибиз, журтубуз өзү келип чечип берет бул маселени. Биз Кумтөрдү мафиялык, коррупция аралашкан компания деп айттыкпы? Мына ушуну аягына чейин чыгарышыбыз керек. Аягына чыгарбасак болбойт, урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар. Мен силерден суранып кетемин. Сиздер айтып атасыздар, өкмөткө тапшырма берели, ошолор комиссия иштеп чыгып, бүт баарын аныктап, анан биздин алдыбызга 1-октябрда келип отчет берсин деп. Бул деген сөз эч ким эч убакта мындай комиссия түзүп иштебейт. Эмне үчүн? Себеби өкмөт башында тургандар өзлөрү ушу Кумтөргө белчесинен батып алган. Мисалы 2009 жылдын 15 декабрында Данияр Үсөнов Кумтөр Голд компания менен Кумтөр Operating компаниянын 1 миллиард 359 миллион сом налогун списать этип атат. Төлөбөй эле койгула силер деп атат. А ошого документ даярдагандар бүгүнкү күндө өкмөт башында отурат. Биринчи вице-премьер министр болуп мына алы карашып ушул жерде отурат. Мынакей колу туура муну списать этсек боло берет деп. Налоговыйдын убактылуу баягы временно исполняющий обязанности председателя налоговой службы Эшенкулов берип атат. Макулмун боло берет деп. Жапаров Акылбек Үсөнбекович мен макулмун деп атат. Калимбетова макулмун деп атат. Алы карашып кол коюп атат. Макулмун ушуну списать этели деп атат. Эмне биздин бюджетине Швейцария болуп кеттиби? Заместитель министра финансов Кожошев берип атат. Тоже макулмун деп. Статс-секретарь Минюста в то время Аида Салянова берип атат. Макул деп. Жана башкалар 1 миллиард 359 миллион сомду списать этип атат. Анан сиздер ушуларга алып барып туруп кайра комиссияны берели деп атасыздар. Ушулар иликтеп чыксын деп. Ошон үчүн комиссия каршы биринчи комиссиянын сунушун коюңуз. Урматтуу депутаттар, мөңгүлөргө ошончо доо кеткенден кийин биз баарыбыз ойлонушубуз керек. Өткөндө да айттым эле, бул биздин суубуз, бул энергетика азыр алтындан да кымбат дүйнө жүзүндө суу болуп атат. Комиссия аябай жакшы иштеген, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Комиссиянын ачып чыкканын бир да комиссия ачып чыга элек болчу. Балким ушул парламент 5-созов мына ушул Кумтөрдүн иликтеп чыгып элге момундай тастыктап бергени үчүн легендарный парламенттегидей балким биз из калтырабыз. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, мен сиздерден суранып кетем, комиссиянын токтомун колдоп берсеңер, себеби ошондо биздин абийирибиз таза болот. Элдин алдындагы, келечек муундун алдындагы. Анан дагы бир нерсе да, урматтуу депутаттар. Мындан артык дагы кандай фактылар керек бизгечи? Вопиющие факты да, мындан артык дагы кандай факты керек? Эми жок дегенде ушу Кыргызстандын келечеги маселеси турганда баарыбыз биргелешип иштеп койбойлубу? Мен сиздерди суранат элем. Комиссияга рахмат айтышыбыз керек дагы, комиссиянын токтомун колдоп беришибиз керек. Же нары, же бары, же бери. Эгерде мен комитеттердин мүчөлөрүн сыйлаймын, төрагаларын урматтаймын, бирок алардын токтому бүгүнкү талапка туура келбейт. Açık söz. Ошондуктан азыркы айткан сөздөргө кошулуп, урматтуу коллегалар, биз комиссияныкын колдойлук, точканы коёйлук, өзүбүздүн алтынды өзүбүз элге иштетейлик. Эч нерсе болбойт. Рахмат. Урматтуу депутаттар, комиссиянын салдырмалгы жоюш даярдаган долбоорду Кумтөр боюнча доош коем, доош бериңиздер. Салдырмалгы жоюш даярдаган. Макул 35, каршы 45, өткөн жок, бардыгы 80. Эме, тапстан тиги за базып алды, мен против болчумун. Стенограмма түшүндүк, жазып коебуз. Бир доош каршы. Сиздер кабыл алган азыркы токтом бул бая ууруларга эле, ууруларды жиберген болдуңар да, бар ууруну кармап келдим. Мен дагы бир фактын айтып коеюн, мына заместитель министра Аселетко
13 dekabr 2010 жылы жанакы фабриканын ичинде мыйзамсыз курулган печкага активдештирилген көмүрдү күйгүзүп ийип, андан алган алтынды уурдап кетип атканга уруксат берген. Мына ушуну иштете бергиле деп мынакей. Анан ушундай министрлер, зам министрлер контрабанданын уурдап аткандын башында турганда силер ошолорго тапшырма бердиңер да. То есть ууруларды кармап келеле деп ууруларды жиберип атасыңар. Чоң рахмат. Мен бул комиссияга баш тартам, кирбеймин. Урматтуу төрага, мындан ары ишиңерди кыла бергиле. Эгерде комиссия жардам сурап келип, кимге кандай документтер бар болсо, бар экенин сураса, биз бергенге даярбыз. Ошентип Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун талаптары канчалык орчундуу болсо да өтпөй калат. Бийлик болсо элдин көзүн будамайлаш үчүн кайрадан өкмөттүк комиссия түзөп, башына Темир Сариевди коюшат. Ошентип парламенттик комиссиянын чындыгын бурмалоого бийликчил күчтөр чоң аракетин көрөт. Эми урматтуу депутаттар, мен таң калам, ушу каршы берген депутаттарга таң калам. Бүгүнкү күнгө чейин 15 жылдан бери карай 260 тонна алтынды кумтөрдөн ташып кетип, бизге 1 тонна 400 килограмм алтын калтырыптыр. Мына кыргыз элинин пайдасы депчи. Ушуга кантип чыдап отурасыңар? Кантип ушуган дитиңер барып добуш берип атасыңар? Андан сырткары 77 тонна күмүш алып кетиптир. 1 килограммы биздин Кыргызстанга калбаптыр пайдасы. Кайсы бетиңер менен ушуга добуш берип атасыңар? 1 килограммы калбаптыр. 2000. Урматтуу депутаттар, танап 5 saat 4'ten 15 minut өткөн чейин танап. Өкмөт менен парламент сатылган аз келген сеп телеканалдардан эч бир маалымат чыгарбай коюшат. Чындык далилденгени менен элге жеткирүү кыйынга турат. Айласы кеткен Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаров митинг уюштуруу аркылуу элге жеткирүү максатын көздөшөт. Ала Тоо аянтына чогулган элдин алдына чыгып сүйлөгөн Ташиев, эмне үчүн ушунча байлыгыбызды уурдап чыгып кетип жаткандарды күтүп олтура беришибиз керек. Саткын парламент менен саткын өкмөттүн колу бутун кайрып туруп, тез арада кумтөрдү элге алып беребиз дейт. Анткени көз көрүнө ошол кездеги төбөлдөр менен эл өкүлдөрүнүн кайдыгерлиги жан кейитип калган эле. Кумтөрдүн адвокаты болуп, кумтөр элдик эмес. Кумтөр ошо кумтөрлөрдүкү. Биз ага тие албайбыз деп айтып чыкты. Мен ойлойм бул туура эмес. Кумтөр элдики туугандар. Кумтөр элдики. Кумтөрдү элден башка эч ким башкарбаш керек. Бийликти, урматтуу туугандар, элге кызмат кыла турган, элдин кулу болуп иштей турган бийликти курабыз. Эл бийликке иштеш керек. Кумтөрдөн жылына 2 миллиард доллардын алтыны чыгып кетип жатканын текшерүү учурунда толук маалымат алган эрендер. Кумтөрдү тез арада элдин күчү менен мамлекетке алышыбыз керек. Парламент менен өкмөт сатылды деп ак үйдү көздөй жөнөшөт. Албетте Камчыбек Ташиев баштаган бир топ адамдар темир торду аттап өтүшөт. Анткени парламент менен өкмөт коркконунан бардык дарбазаларды жаап алышып, бекинип отурушкан. Шылтоо таппай айласы кетип турган бийлик Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаровдарды камакка алышат. Көпчүлүк эл Камчыбек Ташиевдин кашадан аттап өткөнүн сындашып, туура эмес көрүшкөн. Бирок сотто темир тор артында олтурган Садыр Жапаров элге кайрылып, урматтуу туугандар, Камчыбек Ташиев эң туура кылды. Эгер силердин кимдир бирөөңөр камчынын ордунда болгонуңарда, ак үйдүн кашасынан эмес, чатырынан аттап кетмексиңер. Себеби биз билебиз, жылына 2 миллиард доллар элдин байлыгы чыгып кетип жатканын. Бул эбегейсиз зор байлык. Элибизде дүйнөнүн эң алдыңкы өлкөлөрүндө жашаганга жеткирип койчу байлык. Камчыбек Ташиевдин кылганы эң туура экенин тарых тастыктайт деген эле. Урматтуу туугандар, Камчыбек Ташиев эң туура кылды. Эгер силердин кимдир бирөөңөр камчынын ордунда болгонуңарда, ак үйдүн кашасынан эмес, чатырынан аттап кетмексиңер. Себеби биз билебиз, жылына 2 миллиард доллар элдин байлыгы чыгып кетип жатканын. Бул эбегейсиз зор байлык. Элибизди дүйнөнүн эң алдыңкы өлкөлөрүндө жашаганга жеткирип койчу байлык. Камчыбек Ташиевдин кылганы эң туура экенин тарых тастыктайт. Ташиев жыргаганынан мындай жолго барды дейсиңерби? Ал кыргыздын өзүнүн уул кыздары көз көрүнө чыккынчылык жасап жаткандыгын көрүп чыдап тура алган жок. Жакшылап маани берсеңер, ал өкмөт менен парламентке жатып алып болсо да кумтөр маселени чечели, болбосо тоо таштарыбыз талкалана берет деп жан күйдүрүп жатат. Бийликтен коркпой, элдин байлыгы үчүн бул жолго баргандыгы бул эрдик, башка өлкөдө болгондо эл баатыры наамын эл эле берип коймок. Айтканындай эле мына бүгүн миллиардтарын урдаткан Кыргызстандын ар бир жараны кашаны аттамак турсун ак үйдүн чатырына чыгып кетейин деп турат.
Айтайын дегенimiz ошол мезгилде Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровду жалпы эл колдоп койгонубузда бүгүн ушундай сазга баткан акыбалга кептелбейт элек. Коронавируска каршы эбак эле баарын өзүбүз камдап коймокпуз. Адамдарыбызды жоготуп алмак эмеспиз. Бүгүнкү бийликке мен оппонентмин. Бүгүнкү бийликтин мен каршылаштарымын. Алар кандай болсо дагы мени тебелеп тепсеп, аброюмду түшүрүп, саясий жагын аброюм түшүрүүгө аракет кылышат. Колдорумдагы күчү менен, колдорумдагы прокурорлору менен, колдорумдагы түрмөлөрү менен, колдорумдагы мынабул решеткалары менен ушу мени сындыргысы келишет. Бирок мен бул решеткалар менен сынбайм. Бул решеткаларга өздөрүнүн отуруп калышын эстен чыгарышпасын. Кумтөр ызы чуусу менен бийликтин түркүн кароолоруна илинип 5-чакырылышынын эр жүрөк депутаттары камалып калат. Бийлик утуш алдык деп кубанганы менен жалпы кыргыз эли адатынча утулуп, тоннолаган алтындарынан куру жалак калып келет. Ошентип Кумтөр кыргыздын чыгаан саясатчыларын жыгып берет. Эгерде соодалашууга барып мен ошол сунуштаган сумманы алып алсам, анда мен дагы биги Анталиядан вилла сатып алып, өткөндө баягы гезитте жүрөт го биги Алмазбек Шаршеновичтин вилласы. Кошуна болуп бармакмын ошто. Мен саясий жагынан саясий поступок жасадым. Жана мындай саясий поступокту мындан да жасоого мен даярмын. Себеби мен мындай жасаган нерсемдин бардыгын мамлекетибиздин кызыкчылыгын, элибиздин кызыкчылыгын, журтубуздун кызыкчылыгын коргоонун негизинде жасадым. Жана мындан ары дагы мен жасашым керек. Себеби мен эл тарабынан шайланган депутатмын. Кумтөр чыры Садыр Жапаров менен эле Камчыбек Ташиевдин саясаттагы жолун бөгөттөгөн эмес. Буга чейин бир канча белдүү чыган уул кыздар алтын кендин курмандыгына айланганы эл арасында узак кеп болуп келет. Мисалга аз акча үчүн тоо таштарды каздыруу керек деген принципте турган эгемен жылдардагы алгачкы премьер-министр Насирдин Исановдун көзү дал ушул алтын казып алуунун айынан тазаланган деген да версиялар бар. Ушул сыяктуу окуялар себеп болгондон соң Кумтөрдү элге кайтарууга баш оту менен киришкенден коркуп, четте карап турган саясатчылар көбөйгөн. Жапаров менен Ташиевдер камалгандан кийин артынан саят өчкөн адамдар жок эле болуп калган. Ушул күнгө чейин Жапаровдун камалуусуна да ошол кен байлыктардын казылуусуна эркиндик түзүп берүү болду деген божомолду бийликтин айтпаганы менен эл ачык эле талкуулап келишет. Мисалы тиякта фильтрде турат, болбош керек, а бул жерде жатат мына. Тиги жерде машиналардын фильтрлери турат, КАМАЗдардынбы, БелАЗдардынбы фильтрлери. Ошол мен айтып человеческий фактор. Тияктан раздельно болуп атпайбы? Тигилер особенно түнчүндө эч ким контроль жасабайт. Северный Американыкын, Канаданын методу менен ошо вечный мерзлота деп туруп эле түбүнө пленка салбай туруп бияка отходду кетирип атпайсыңарбы? Кимиңер гарантия бере аласыңар ошол музду жарып чыгып, ары карай сианиттер ошол кетпесин деп, например, кетпейт деп. Бере аласыздарбы гарантия? Урматтуу төрага, комиссиянын төрагасы. Бул 95-жылы башталган окуаттар. Мен дагы ушундай суроо беришемин. Ким гарантия бере алат? Ушул тапта Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин 8 жыл мурда айтканы дал келүүдө. Тоо таштар талкаланып, алтын казуу үчүн бир канча баа жеткиз жаратылыштан айрылып келебиз. 2017-жылы 6-чакырылыштагы парламент суу кодексине киргизген өзгөртүүлөргө ылайык Кумтөр Голд компаниясына Лысый менен Давудов мөңгүлөрүн казууга уруксат берген мыйзамды жактырып беришкен. Бул менен бир канча мөңгүлөр талкаланганын экологдор айтып чыгышканына карабай, бийликтин күчү менен депутаттар жактырып беришкен. Эгер ушул учурларда да Жапаров менен Ташиев парламентте болгондо катуу каршылыгын билдирип, мыйзамдын кабыл алынбай калуусуна тоскоолдуктарын жаратып бермек. Анткени бул мөңгүлөрдүн талкалануусу 2012-жылы ызы чууда таамай айтышкан. Өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Давыдов Лысый жок дедиңер. Мында турбайбы? Бул эмне Давыдов эмеспи? Же тетиги Лысый эмеспи? Уят кыргыз элинин душманы болбогула. Мына могу жерде өзүңүздөр көрүп турган сүрөттөгү көрүп турган жылып келаткан тоо бул Давыдов мөңгүсү. Фабрикадан чыккан уулуу топурактардын бардыгын ошо Давыдов мөңгүсүнүн үстүнө төгө берип Давыдов мөңгүсү ошо атвалдар менен кошо пустая порода деп коет. Бул ошо фабрикадан чыккандан кийинки топурак. Мунун составында сианид дагы бар, мышьягы бар, жана башка бардык 10 чакты уулуу элементтер бар, химиялык элементтер. Бүгүн бул көрүнүш жок. Бүгүн муну полностью басып калды. Административдик корпусу менен гаражы. Мындан ары жагында мынакей могу жерде жилой корпусу турат. Буга бир 500 метрдей калды, 300-500 метрдей. Муну дагы бир айдын ары жак бер жагында басат. Садыр Жапаровдун 6 жыл мурда айтканын укпай 2 кишибизден айрылдык. Тез арада көзөмөлгө алып дамба менен тосуп коелу десе бийлик тоготпой койгон. 2019-жылы катастрофа болуп, 2 кишибиз көчкүн астында калды. Көчкү чоң болгондуктан сөөктөрү табылбай ташка жаназа окудук.
Tartma videoga tartma endi var görsün. Görsün endi. Şahitlikla var. Садыр Жапаров эмки кезекте Орто Азияга коркунуч жаралып турат. Алдын алалы деген эле катастрофа болуп кетип, Өзбек менен Казакка күнүбүз түшүп калбагай эле. Андан ары дагы бир 500 метр жерде хвостохранилище турат. Хвостохранилищенин тереңдиги 35 метр. Көлөмү 360 гектар жерде элейт. 100 миллион тонна сианид жатат бул жерде. Барсконго 2 тонна сианид куюлганда эл кырылып калабыздаган өлгөн кишилер да болгон, аны да жашырышкан. Хвостохранилищенин тегереги бетон менен бетондолгон эмес. Алдына мусорду тоо кылып таштап туруп, үстүнө топурак төгүп, трамбовать этип таптап койгон. Могу озеро Петрово деп турат, чоң сүрөттө көрүп турасыздар. Биягы хвостохранилище. Момундан тиг алганда 87 метр бийиктикте турат бул көл. Хвостохранилищеде. Бул дагы бетондолгон дамба жок бул жерде. Мына могу муз 15 жыл мурун ушул жерде болгон. Жардыруудан чыккан, чачылган топурактардын бардыгы ушунун үстүнө түшүп, күндү тартып алып, тез эригендин кесепетинен быйыл болбосо эмдиги жылы ушул жер жарылып кетүү коркунучунда турат. Бул жер жарылды дегенче хвостохранилищени шыпырып отуруп нарын суусуна апарып куят. Нарын суусу нарынга жеткенде бир 30-35 метр бийиктикте көтөрүлүп агат, сел. Цунами же болбосо жанакы немедей болот. Андан ары Токтогул кесип менен Крупсай кесип бунун ударына выдержка бербейт. Фергана өрөөнүнүн жарымын алып барып туруп Сырдарыяга кошуп туруп, андан ары Арал деңизине барып токтойт. Мына бүгүн ушул коркунучта турабыз. Биздин чырылдаганыбыз, биздин могу үчөөбүз отурганыбыз. Шуну тез аранын ичинде алып, могу жерге бетондон турган дамба куралы деп атабыз. Себеби бул эрүү процессин токтото албайбыз. Эмне үчүн дегенде бул жерге химикат, топурактардын баары үстүнө түшүп калган. Бир эле кумтөр эмес, алтын чыккан бардык кендер иш алып барып жаткан жерлерде мындай оор проблемалар токтобой келет. Мөңгүдөй аккан таза сууларыбыз, жыл сайын булганып, аны ичкен бактарактар экология болуп көрбөгөндөй ууланып жаткандыктары да белгилүү. Ушунча жылдан бери тоо ташты толук казып киришкен компаниялар менен Кыргызстандын чиновниктери гана байыганы байкалууда. Тонналаган алтын казылганы менен Кыргызстандагы деле итке минген абалдан чыга элек. Эгер Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин айтканына көңүл бурбасак, мындай экологиялык кыргындагы бир топ жылга узарып, өлкө тоолору жоголуп, алардын орду таштанды үйүлгөн аймактарга гана айланып калуусу мүмкүн. Ал эмес таза мөңгү сууларда жоголуп кетүү коркунучу элди тынчсыздандырат. Шашудан түшкөн суу, бул жана жардырып аткан жактан түшкөн суу да. Жардырып аткан жактан түшкөн сууну карагыла, биякта сууну карагыла. Жардырганда чаң үстүп, жакта топурактардын баардыгы ушу сууга түшкөнү эмне болгонун билбейм. Экологторубуз каякта карайт. Бир карапайым эл бир чырпыкты сындырса агач турап салат. Ага бирдей эле. Бияка жамгыр жайын десең, жамгыр наоборот бияка жаап аткандай да. Депутаттык мандаттан коркпой, 10 жыл мурда кумтөрдүн маселесин элге кайтаруу аракетин Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев көтөрүп турушкан. Дал ошол окуяны жаап жашырыш үчүн бийлик ушул күнгө чейин бул адамдарды тиешелүү кызматтарга жолотулары келбейт. Себеп дегенде мындай мекенчил уулдар уурулуктун бетин дагы да ачып коюудан коркушат. Көпчүлүк болсо эчак эле баарын ачыктап, бийликтен караганда эл тарап болгон уулдарын дагы да жакшы байкай элек. Булар эчак эле айтып, анын азабынан кутула албай жатышканда, азыр айрым саясий күчтөр ошол эле окуяны кайталап коюп баатыр болуп чыга келишүүдө. Шайлоо үчүн эмес, депутат болуп жаңы шайланган күндөн тарта Жапаров менен Ташиевди бул ойлорунан такыр кайтышкан эмес. Арадан жылдар өтсө да, азыр мекендин жаратылыш ресурстары элге иштеш керек деген принциптеринен кайта элек. Анткени элдин байлыгынын арты менен чет өлкөлүк компаниялар болуп көрбөгөндөй киреше тапса, Кыргыздын чыт курсак чоңдору да жыл сайын байыгандан байып эле бара жатат. Итке минген мамлекет менен элдин абалы болсо, тоннолаган алтындар казылса да такыр эле жакшырбай койду. Эмне үчүн Кыргыз тентип Россияда, Казакстанда, Америкага чейин кетти, дүйнөнүн булуң бурчуна чейин. А биз өзүбүз тебелеп жүргөн байлыкты башкаларга ташып ийип, миллиарддаган доллардын алтыны бар. Ошол эле жер үй, ошол эле иштан берди, жана башка жана башка. Мына Садыр Жапаровду мына ойлонуп отурсак, бул жигитибиз жөндөн жөнүн отурбайбы? Бир шултоолорду коюшуп мойнуна. Мына Эмил Каптагайевди тигин кыла коем, буга кыла коем, барымтагала койгон деген жалган жаш ой пикирлерди айтуу менен гана муну киргизип отурушат да. А бул жигит
kumtörgө kүйгөн жигит. Mana 70% bizdin mamlaketke kalsın. 30% jetet. Oşol 70% menен biz Kırgızstan'da roza gülüne boyap koysak bolat degen da. Oşonda oy pikirdi gana götörgön. Bunun başka ayıbı yok. Ama Kamçıbek Taşıyıpçı. Buldagı can kүйгүзгөн oşol. Bu gelecekteki muğundon da öyle. Kırgızstan'ın ekonomikasını götörölük degen jigitlerimiz жүрбөйбү? Bu Kırgızstan ekonomikasını götürө turgan jigitler uşul. Gelecekteki muğundaga жол aça turgan bizdin jigitlerimiz uşular деп турат да. Şu zaman kıynaldı. Atası öldü, apası öldü, pamoyem köp, ülkeler öldü, köp kıyınçılık sarttı var. Hem oşonu uşunçalık zardatıp bur asmanda Kuday da var da. Asmanda Kuday var, bari jerde asmanda karap turat. Bari erteli geç bu alaga jakşılık boş gerek. Men uşu jakşılık kalayım. Çıkıp esenaman çıkıp iştep jakşı elin aldında taza jigit boydan taza boydan жүргөнү jakşı. Men oşonu kalayım men. Kumtör elge ötsün degende karşı doğuş bergenler Исаев Канатбек Кедейканович, Абдикеримов Шаршембек Шайлобекович, Дыйкамбаев Курманбек Сапарбаевич, Бокоев Кенжебек Сатымкулович, Зулпкаров Төрөбай Закирович, Сабиров Максат Есенович, Султанбекова Чолпон Алыевна, Иманалиев Канбек Хапашевич, Узакбаев Талант Макишевич, Ниязалиева Дамира Абазганова, Турсунбеков Чынывай Аконович, Салымбеков Мамытбай Маткабылович, Султанов Акылбек Шакирович, Тербишалиев Данияр Өмүрзакович, Туманов Токтогул Туманович, Исаков Эсенгул Байдалиевич, Нышанов Сайдулла Канболотович, Иманкожоева Эркүнгүл Бекбачаевна, Жамгырчиева Гүлнара Уморовна, Мадеминов Мурадыл Ганиевич, Алымбеков Замирбек Маданбекович, Жоошпаев Заирбек Сулайманович, Исаев Жусувалы Калматович, Кыдралиева Ыргал Карымшаковна, Кадыров Бахтияр Сабыржанович, Арипов Назаралы Турдалиевич, Бегматов Абдыжапар Гапырович, Одунов Эльмурат Абдуллаевич, Осмонов Малик Калылович, Режевалиев Абдумиталип Маматасанович, Бекпаев Замир Исакович, Бекешев Дастан Далабаевич, Досалиев Акуналы Атмырзаевич, Маматов Абдумухтар Маматович, Жиенбеков Раушан Бабырович, Кочкарова Эрстина, Маматов Бактугул Арыстанович, Гусаров Игорь Константинович, Осурбеков Курманбек Касымбекович, Орозбаев Мамат Орозбаевич, Сакебаев Эркин Абдышевич, Галина Скрипкина, Домашенко Олег Леонидович, Кнопкасын баспай койгондор: Кутушев Абдыманап, Текебаев Өмүрбек Черкешевич, Батырбеков Алмаз Батырбекович, Пирматов Исхак Айтбаевич, Сулайманов Алтынбек Турдубаевич, Төрөбаев Бакыт Эргешевич, Артыков Анвар Артыкович, Жетигенов Бакыт Жеңишбекович, Калматов Анарбек Баратович, Кулов Фелгис Шаршембаевич, Маматалиев Абдрахман Мадакимович, Мамытов Токон Болотбекович, Иманалиева Эльмира Сансызбаевна, Абдрахманов Өмүрбек, Алымбеков Эркинбек Жумабаевич, Ташполот Балтабаев, Наталья Никитенко, Гүлесал Садырбаева, Жомарт Сапарбаев, Асия Сасыкбаева, Болот Черняз, Алымбеков Нурбек Карович, Акназарова Роза Корчубековна. Кыргыздын бийлик менен байлыкка алданбай, элдин гана позициясын талашып келген саясатчылары өтө чанда кездешет. Мекенчил уул кыздар дайым эле жарыла бербейт. Балким азыркынын Насирдин Исанова, Садыр Жапаров болсо, кадимки баатыр мүнөз Бекмамат Осмонову Камчыбек Ташиев болуп жүрбөсүн. Эл өз баатырлардын учурунда бартай билүүсү керек болуп турат. Антпесе амал менен акчага жулунгандардын заманы куралып кала берет. Кудайдын буйругу бир күнгө жазып турат. Ошол күнү чыгабыз. Başımız aman esen çıksa şu жерде oturganda. Şu işte ayağına çıkarabız, bul boydan kaldırbayız. Bul, жөн kalbaş gerek. Kırgız elinde jalkı jurtçuluk bilip koyuş gerek şu.